Саламатсыздарбы! Мен Мырзахмат кызы Арзыкан. Бүгүн сиздер менен Биоси компаниясында кантип заказ кетиребиз, заказ кетиришти үйрөнөбүз. Мен Кромго киремин, сиздер дагы браузер, ушундай өзүңүздөргө ыңгайлуу сайтка кирсеңиздер болот. Бул жактан жазабыз «Вход в личный кабинет BIC» деп киребиз. Бул жерге өзүбүздүн эмебизге киребиз, личный кабинетибизге. Мен өзүмдүн логин, паролумду жаздым. Эми «Войти» кирип туруп, мына корзинанын немеси турат го, сүрөтү, ушуну бассак, мына чыгат «Каталог продуктов» деп. Бул жака кирип, өзүбүзгө керектүүлөрдү тандайбыз. Мен өзүмө мына уходко кирип, зубная пастаны аламын. «Уход за полостью ртаны» бассак, полостью рта, зубная паста чыгат. Мына киребиз, мына корзинаны бассак, бул жерде турат го, корзинага кошулат. Мына кайра басабыз «Уход за полостью рта» дегенди, BICни басып туруп, эми мен дагы уходду басабыз. Өзүмө шампунь алам. «Уход за волосами» дегенге киребиз. Кирип туруп, шампуни өзүңүздөр чачыңыздардын тибине карап ала бересиздер. Менин чачым сухой жана поврежденный волос, мына ушуну тандаймын. Артикулу 2605. Өзүңүздөр артикулун терип дагы жазсаңыздар болот. Мына «Уход за волосами», кондиционер, бальзам аламын. Басып туруп, жанагы тандаган шампуньдун бальзамын алам. Мына кондиционерини для сухих поврежденных волос. Мына корзинага салдым. Уходко кирип туруп, болду. Эми «Добавить» дегенди басып, парфюмерияга кирем дагы, өзүмө парфюм тандаймын. Парфюмдун түрү бар. Мен 666 рубль, ушул парфюмду тандаймын. Артикулу 6105. Парфюмерияга кылып туруп, для женщин тандайсыздар. Дагы для дома, бул жерден дагы средства для мытья посудыны тандаймын. Мына ушинтип тандай бересиздер. Средства для очищения стекол и зеркал, ушуну дагы. Дагы освежитель воздуха «Яркое удовольствие», артикулу 8007. Корзинага кошомун. Для дома мына ушинтип кете бересиздер. Парфюм для стирки. Эми мына мен экинчи этапка өттүм. Мына корзина турат го, 8 цифрасы, ушуну бассаңыздар, өтөсүздөр дагы, бул жерден баарын көрсөңүздөр болот. Заказыңыздардын суммасыны, канча балл болду, баарын көрсөңүздөр болот. Менин заказымдын суммасы 2219, 73 балл. Мен 100 балл кылышым керек. Ал үчүн дагы мен заказ кошушум керек. Ал үчүн мен дагы бир духини кошом, парфюмду. Ушул жерден эле кошсоңуздар болот. Мына, бир дегенди өчүрүп, экини басасыздар дагы, мына, жашыл турат го, обновление, ошону бассаңыздар, эки чыгат. Мына, 96 балл болуп калды. Мага дагы 4 балл керек. Средства для мытья посуда га 5 балл берилет экен. Мына, ушуга мен эки деймин, экөөнү заказ кыламын. Баллым 101 балл болду, заказым 3000. Бул жерден сиздер өчүрүп дагы салсаңыздар болот заказыңыздарды. Мисалы, көбөйүп кетсе, мына, удалить деп кызыл турат го, ошону бассаңыздар, удалить болот. Эми оформить заказ. Обычный заказды тандайбыз. Бул жерден подарочный заказды кийин өзүңүздөр личный счетуңуздарда акча болгондо тандасаңыздар болот. Обычный заказ, вперед кылабыз. Экинчи шагка өттүк. Эми бул жерден доставка тандайбыз. Бюро связини тандап туруп, өзүңүздөрдүн адресиңиздерди тандайсыз. Мен азыр Ошту тандаймын. Ош 885. Дагы вперед. Бул жерде акциялар болот ар кандай. Өзүңүздөрдүн подаркаңыздарды алсаңыздар болот. Мен комплимент дегенден бирөөнү тандаймын. Мынакей, мен алдым, подарканы коштум. Дагы вперед кыламын. Мына, төртүнчү шагка келдим. Мына, бул жерден көрөсүздөр, өзүңүздөрдүн заказым 3013 сом болду, баллым 100 балл, сервисный сбор 90 сом болуп, мен общий 3103 сом, 1104 сом төлөшүм керек. Сохранить кыламын. Ваш заказ успешно сформирован. Мынакей, ушинтип эле заказыңыздарды кетире бересиздер.